16-октябрь, бул жерде иш жүрүп жаткан мезгили. 93төрдөн бар, анан 2001-жылкылар азыр иштеп жаткан мезгили. Урматтуу достор, айылда газон курулуп атат, ошого атайын ар кандай мүмкүнчүлүгүнө жараша жардам бергендер болуп атат. Бизде Суюн акабыз атайын кой алып келип берди бизге. Анан бизге цемент наркы берки каражат керек болгондугуна байланыштуу буну азыр 9000ге саттык. Акабыз алып эме кылып атат жардам катары. Ушул, кудай буюрса, жардам бергенине Алла ыраазы болсун. Дагы жардам берем дегендер болсо, бере бергиле. Урматтуу достор, газондун курулуш иштерин улантып атабыз. Азыр Кадырбек ака менен Аман бул жактагы стойкаларды койду. Биздин жерге цемент куюш керек эле. Мына жерде азыр 99 Беки иним экөөбүз куюп атабыз азырчы. Урматтуу достор, биз азыр 99 Беки менен, анан 96 Ислам келип, үчөөбүз биргеликте бир аз цемент куйдук. Анан арт жакта подушкалардын местолорун казып атабыз азыр. Бүгүн 20-октябрь, саат болсо 9га жакындап калды. Бул жерде 91лерден, 96лардан жана кичинекей инилерибиз бар, аралашып келген поколениялар бар. Акыркы этаптагы иштерди улантып атабыз. Урматтуу достор, 20-октябрь, саат 10:30 болуп калды. Бул жерде болсо бир топ жумуштар уланып атат. Азыр 26-октябрь, кечки саат 6дан өтүп калды. Азыр бул жерде болсо Аман менен Кадырбек ака экөө биригип иштерин улантып атат. Азыр акыркы этаптагы жанагы 25 метрдин үстү жагы калган. Ушу стойкаларды коюп бүткөн болсо, кудай буюрса, калган жумуштары бүткөн. Эки жамбашы, ылдый жагы, бул жагы цемент куюлду. Кудай буюрса, засыпканы баштайбыз. 29-октябрь, газонду цемент, акыркы цементтерди бүгүн куюп атабыз. Кудай буюрса, бүгүн жыйынтыктайбыз. Урматтуу достор, 29-октябрь, саат 10дон өтүп калган мезгили. Азыр кечинде бул жерде абыктын жаштары иш кылдык. Биз, жаштар, ушул цементти бүтүрөбүз деген болчук. Кудай буюрса, бүгүнкү күнгө белгиленген экен, биз ушул жумуштарды бүтүрдүк. Бул жерде ар кандай, ар бир поколениядан келген жаштар бар. Ушул жигиттер менен баарыбыз бүгүнкү күнгө келип бүтүрдүк, кудай буюрса. Ушул жерде дайым кызмат кылып келген жигиттер бар. Мына ушул жигиттерге дуба кылып коелу. Мына, мен балдар, ушу дайым ушу ынтымакты, ушу газонду эң основной кыйынчылык мезгилдерине, биринчи мезгилдерин өтүп калдыңар. Бетон куюп, ушу тынымсыз, талыкпастан эмгектенип эметтиңер ынтымакчылыкта. Рахмат силерге. Дагы буягын бүтүрүп алсаңар, чоң иш болот. Дайыма үй бүлөңөр менен тынчтык, амандык тилеймин. Тынч болгула, алыс жуукта тууган уруктарымды ийгиликтерди каалаймын. Дайыма бактылуу болгула, жакшы аялдарга түшкөгүлө, келечеги кең болсун, узак жашагыла. Оомин. Бизге жардам берип, башынан бери турган мына Кадырбай ака бар, баш устабыз. Ушу устага бир дуба кылып койгула. Сүйүн ака, сиз. Кадырбек, иш колуңан дарт көрбөсүн, дайым бала чакаң менен өнүп өсүп көгөрүп жүрө бер. Ушу Аллахтын ардагы сени колдоп жүрсүн. Тынччылык, аманчылык болсун. Жаштар, силерге да рахмат, ушунчалык бүтүрүпсүңөр. Дагы мындан аркысына дагы аракет кылып бүтүрүп алалы. Не только бул абыктын жаштары эмес, картаңдар деле ойнойт мына жерде, болбосо балдар келип ойнойт. Баарыбыз эле аракет кылып, ушуга бүтүрүп алууга аракет кылалы. Кадырбек, сага рахмат, чоң рахмат. Омин.